Respekti bandit değsine ruh kula çoğundu reisler. Nalok develdi tonoğunak bandit mına geypiner. Alğandır respekt baylardan asiler eldi ceyziner. Kuğuntuk ceşip tuş tuşka kuldu çıgan cigitler. Tünküsün öçkün sivetti tük can bay kaldın ümüttür. Kalkındı sorup cüdöttü kantala menen sülüktür. Alayın desen nangın bat, albayın desen jangın bat. Eletten gördüm dalaydı etcivey kalgan ay jıldap. Kolundu tikte baldarın gözleri tursa jal jıldap. Jal orup tursa baldarı jatalba seçkim can jırgap. Jay boyun ekken eginin sel alıp jatsa jan gırlap. Balan jep jatkan nandı da tölö dep kelet jan kıynap. Tamı jok jürgön jardının tamına salık salgıda. Ölele geken tirü dep canına salık salgıda. İşte ve yalat benziya karıga salık salgıda. Süyü alıp üylöngön jarına salık salgıda. Taşı kaldığın emese bağrına salık salgıda. Çekiyaga bibi dep barganga salık salgıda. Evrazia jıldızın alganga salık salgıda. Olimpiyadada jeñüüçü balbanga salık salgıda. Toygo giygen kırgızdın giyimine salık salgıda. Tamadanın süylögön tiline salık salgıda. Irçılardan hırdagan ününe salık salgıda. Sahnadan süyüp el bergen gülüne salık salgıda. Konvertte tolu pul gelet toylorgo salık salgıda. Üylönböy jüröt emnege boylorgo salık salgıda. Pasportu jok ottogon koylorgo salık salgıda. Beşinci mancan aşık dep barmakka salık salgıda. Jer astın eylep jatpaybı arbakka salık salgıda. Jalgız eçki sağandın sütüne salık salgıda. İt mingen jardı kırgızdın itine salık salgıda. Boyunda var ayaldın içine salık salgıda. Tölöböy jatsa törögün balasın tartıp algıla. Bassan tursan salıktan bas albay butun kurçalat. Tuşasa salık butların tulparlar gaydan çurkamak. Kaznaga düşböy bul salık kapçık tuğularga jumşalat. Çortaman eldin ezişken çoğdorgo salık kim salat. Üç ayaldın güyösü bolgongo salık kim salat. El şiresin çayanday sorgongo salık kim salat. El ırısın uğurdagan vorlorgo salık kim salat. Halk esevinen karacip mingenge salık kim salat. Saunaga toktotup girgenge salık kim salat. Kızmattan emes kızcakta jürgongo salık kim salat. Kreslodu çalkalap japkanga salık kim salat. Kol koyu vele gövakça tapkanga salık kim salat. Altın izdep mazardı kazganga salık kim salat. Çay içip jatıp litsenziya satkanga salık kim salat. Çinovnikler toltura çıkıytıp villa salışkan. Bir zvonok menen kutula svetke tökçü karıstan. Havarı jogalardın kaznaga verçü salıktan. Salıkçılar bayağı gedeyden salık alışkan. Çoğdurdun üyün görgündü çoçurkap ötöt alıstan. Mauglidegi çök okşoşa çoğdur bolsun arıstan. Salıkçılar içinen ıyman duvalı tayrıma. Cügürüp baylık cinavay cürögündü var baylığı. Ordumdu tartı valat dep oylonup ceveyt kaygını. Kudayım görüp turat dep kolduktan ötöt aycılı. Buttap koldup can tartıp butundan turday jardını. Betege getet bel galat bekter getet el galat. Bağrına mıyzan bir dey dep bay gedey geten karap. Jalan baylardı kusturat jarım içip jatkan hel dayap. Tübölüktü düğünöge türkük bolçadan kim kana. Tapança takap töjüne korkutsa dağı gün dağa. Saktaymın dese bir kuday bol albay toskol bir dağa. Kul bolup bir bey başkaga kudaydan korkut bir gana. Abir oganday cigitler attin ay bizden astığı. Jogorca ganday kızmatta jolot boy tura jakşını. Ak kızmat kılgan andaydı akırın işten aydaybı. Bel degenin getirip bel cegenin şaylaybı. Anday kılbasa çoğuna kislar o cetbeye kalbaybı. Cahitka
салык салышат, малчыны салып азапка. Жайыттар малды жаюуга жайлоолор өттү казакка. Абалынгандай малчы деп бир басып барбайт ажакка. Унаага салык салышат, ал жолдун баары жамаачы. Унаанын көбү бул жолдо паралич болду карачы. Өздөрү болсо жип минет өңүндө жок санаасы. Дыйканга салык салышат, суугатка курган канал жок. Эгини куурап дыйкандар булутту тиктейт амал жок. Кандай жардам керек деп кайрылган бир да адам жок. Плановой проверка дешип жут келгендей барышса, жумурткадан криз деп жок жерден шылтоо табышса, иш кылдырбай жүдөтүп жумалап түнөп калышса, айласы кеткен ишкерден отметка деп алышса, көбүрөөк берсең жактырат, көңүлүн ачып каткырат. Азыраак берсең жактырбай папкасын улам ачкылап, эсиңдин алат жүдөтүп эшигин күндө каккылап. Канчакча берсең ыраазы кайырчымындан жакшыраак. Бир райондон бир жолу бир инспектор келдеме, 5-6 классты бүткөн окшойт деңгээли. Издеп жатып кемчилик ил албай койду ченгели. Бериш керек отметка, билесиң да сен деди. Начальник алат жарымын, нормальный ырак бер деди. Начальниги райондун карап жүрөт эмнени. Начальниктин кадырын анчемнеге кетирди. Нанга муктаж болгондой начальник эмне жетимби? Жетимдер алат жарымын, бир десе катуу сүйүндүм. Алдыма салган төшөктү ал чыгып берем үйүмүн. Жетекчиси кой дебей жеберет окшой чотурду. Көрмөксөн болуп коёбу же дүлөй көзү сокурбу? Кызылдай сокур болсо кел кызматка неге эң отурду? Автобус аман болсун деп көздүйдөн коет шоопурду. Мамлекет үчүн берүүнү биз дагы каалап сүйөбүз. Өлкөнү сүйүп өлкөдөн өткөрүп өмүр сүрөбүз. Отметка деген нерсенин айтпаса делең ой билебиз. Өкмөткө кошуп көк бетти бакканыбызга күйөбүз. Тойгонго кылып канагат, торпокто жаным багалат. Торпокчо болбой калдыкпы, тоо таштын барын паралап. 5 миллион элдин тагдыры берилген бизге аманат. Бек кылып койбой түбөлүк, бергенин Аллах алалат. Өзүмчүлдөр түгөтпөй өлкөбүз болсун саламат. Ар бир кыргыз бар болсун аларга тартуу жүрөгүм. Ар бир кыргыз бай болсун ал менин сунуш тилегим. Ар бир жаран өлкөмдүн байлыгы деп билемин. Мамлекеттин оңдоочу Манасты күтүп жүрөмүн. Кечирсин кимдир бирөөнүн ооруткан болсом жүрөгүн. Өлкө үчүн кызмат кылгандын өзүмдөн артык сүйөмүн. Тууганбай Абдиев атабыз Казаболоорунун астында эне тил жөнүндө бир терме жазып кеткен экен. Ошол термесин сиздерге аткарып берейин. Эмесе тилден баштадым, эсиңе түйгүн жашкарым. Эсирип көппөй айтарым, элиңдин салтын сактагын. Эсептеп алчуң акча эмес, элиңдин тилин сатпагын. Калкыбыз тилде сактаган канча бир улуу дастанын. Ал жактан дүйнө элинде алдыңкын элбиз ат чабын. Анткени тилсиз улутчуга байдап ойлоп тактадым. Жоюшуп тилин көп улут жоготуп алган аттарын. Кечең эсе сирдиленин курганда Сталин баштап турганда 200 улут болуптур. Горбачты кудай урганда кайрадан каттоо кылганда 100 улут тилин жоюптур. Ал пелдин тилин алардын апетип жутуп коюптур. Тилин билбей калган эл, дилин танып чанган эл, чычалабай коюшсун чындыгында жалган эл. Акырында ошентип ат өчөт экен кайран эл. Өзгөнүн тилин коргогон, өзүнүн тилин кордогон. Арадан улут безер бар, акылдын арткан орногон. Акчасың арбын болсо да адам деп ойлойм шорлогон. Кыргыздар айтчуң арман бар, кызылдай кызык жандар бар. Оно сөз билбей кыргызча орусча сүйлөп карган бар. Сен деген сөздүн айта албас 80 деген бир чалдар бар. Айта албас ата жотосун
алардан тулган балдар бар, делдектеп тилин жериген депутат болгондардан бар. Атагы кыргыз баш орус, атаны окуй армандар, андайдын ушул кыргыз деп айтышка кандай аргаң бар. Ананда кедей тилдешип адабий тилин чамган бар, далай жыл мурун жаралган, дайыны жок кезде тасманын барктабай кантип коебуз бабабыз Манас дастанын. Каражак небир төкмөлөр какалбай сөздү тапканын, ошончо саптар ойлончу оюна кантип батканын, окудуң аалам элдери орошон Чыңгыс жазганын. Дүйнөлүк нечен чыгарма атургай ыйык куранда, сүйлөдү кыргыз тилинде айталбайм толук аттарын. Бул тилди жакыр дегендин ай өзүнүн жан дүйнөсүнөн ачкары. Жаны күйбөсөң улуттун тилин сүйбөсө, жеринде жашап кыргыздын жетелдин тилин сүйлөсө, кантейин муга мыйзам жок кайыштай кылып ийлесе, кыргызды санап касындай курсагың үчүн сатылбай, өзгөнүн бутун өпкөнчө өлсөчү муунуп атылбай, күн көрүп жүрөт андайлар күнүмдүк жүргөн жигитин күйөөмсүң деген катындай. Шайлаган ар бир аймактар шайланып келген каймактар, ала тоо журту сыйлаган атандар лөктөр тайлактар, ойлосом ичим ачышат орусча сүйлөп жатышат. Расын айтсак баарысын расмий тилде жасышат, кокуйлап атып кыргызча которуп кийим басышат. Өкүлдөр тилге күйбөсө, өздөрү тилди сүйбөсө, тогузуң үчүн орусча токсону чыгып сүйлөсө, парламент баркы болобу пайдасы журтка тийбесе, керишсин мейли керишсе, эңиштин мейлин эңишсе, талаштан тактык жаралат талашып кетсин жеңишке. Тилейбиз баардык өкүлдөр тил үчүн күйүп беришсе, ата апаң эне деген сөз абалдан калган терең сөз, кылымды санап жашаган кыргыздын башын жеген сөз. Орусча папа мамалап ордуна келди белен сөз, айтайын да сөздүн жүйөсүн алардан мисал бирөөсүн. Маугли деген мультфильм ар кимин көрүп жүрөсүн, айбандар менен чоңоюп алардын туурап мүнөзүн. Бөлүнбөй жүрүп жалганда бөрүчөң уулуп калганда, мүнөзүн кошоң үйрөнгөн мунусу кызыгандан да, жаман нерсе тез жугат жандан деле малдан да. Орусча бала бакча бар, ойлосом бардык жакта бар, орун таап эптеп бересиң ошентип кетип арганда. Орусча чыгып тилдери папа дейт үйгө барганда, калыш атанан айланып карышкыр тилдүү балдарга. Дет ясли бала бакча бар, дет ясли десең акча бар, кыргызча бала бакчага кыйынбы тапмак акчалар. Элимдин тилин басынтып эмнеге бийлейт башкалар, айтарым барың мам тилдин ардактап барктап сактаңар. Аялды дейт ко башынан, баланы дейт ко жашынан, бабалар айткан макалда акылдан чыккан накыл сөз, андыктан айтып жатам да батышты туурап сүйлөшүү. Байкасаң кеткен катаңда сүйлөнүү керек кыргызча, үйлөнүү керек кыргызча, ал күнү төшөк салганда үйрөнүү керек кыргызча. Кулактар уккан сүйлөшүү курсакка дагы жугат дейт, канынан энең аркылуу карында балаң угат дейт, кыргыздан кыргыз туулса киргизден киргиз чыгат дейт. Бабабыз кыргыз деш керек, балабыз кыргыз деш керек, бай убай дебей орусча баланың алдейлеш керек. Кыргыздын күйсүн дастанын, кыргыздын элдик аспабын жаздырып алып тасмага жаздыка коюп таштагын. Кыргыз күйү сиңип боюна балан кыпкыргыз болот шашпагын. Мектептен баштап жогорку окуу жай келсе намыска, бардыгы кыргыз тилинен окутуп сынак алышса, башчылар жана өкмөттөр баш ийбес кээ бир көкбеттер мам тилде жайын өткөрүп мам тилде сүйлөп калышса, улуттук белги тил деген улуттун түнү тил менен эмне үчүн жашайт болду экен билбейм, эненин тилин билбеген. Ушулар ойго түшкөндө ууруттайм кээ бир түндө мен, ушулар менен жашайбыз улутун ким деп атайбыз,
eline kara sanagan el buzar oorusa kaygıs ün sorguş jana teleldir uşunday şunduk nemeldir aalamdı juttay kaptadı açığın aytsam men eger abaylap körsöng jamaat aalamdı kaptap alamat andagı bardık berüldür 30'dan biri kırgızça argandai tilde jaraldat jaştardı tartıp özünnö jan düyünü ruhun jaraldat koy degen çoŋdor tabılbay koyuşkan okşay paralat efirden küntün ağızat essizder esten tanışat jerinen jaman adattar jelimden beter javışat körgönün azdı kılgansın kuuragan jankın emesin kulakka tığıp alışat kuuduynöŋ menen işi jok kumardan çıkıp tanışat küçülöp beri çakırsan küçük da gelet jetekke eginge jakın jolotpoy eş desen jetet eşekke el kattoodo kirgiztiŋ eç koşpo kerek esепке аллага каршың иш кылып ааламга зордук күч кылып теңириге каршың иш кылып тетири сүйлөп күч кылып башкарып бир тил калсак деп башкасын жоюп салсак деп тилдердин азыр тиреше тилдердин азыр күрөшө ушундан сактаныш керек улуттун гана билөөсү Zaman gelip bir gezde birinci tilgen asılgan Karabayağa kök jaldar kayaşan aytıp katılgan Törö döyne evir asıldar Törö kulu jusup kasımdar Toğ jürek oşol batırlar Top topu menen atılgan Arulap kepin oro boya koptoy görgö jaşırgan Koşomat kılıp şümşüktör Koŋulga girip jaşıngan Alardın ruk tukumu Azırda jürgön uçuru Atasal tili dilinden Alıstap kalgan uturu Uşunun aytam arga jok uluttun ursun kusuru Tügöngön sayın tütögön Tübünön beri şer kırgız Bastaşıp ne bir düşmanga bağınbay gelgen yer kırgız Avaltan kalgan beşigin Aymağın ırız keşigin Alato degen jer kırgız Ankayıp karap turbastan Areldin aygır kılbastan Bişkektin görnök jarnağın Kırgızca jazdır mer kırgız O katına semir bey opa elder dedir bey Orusçan aysan takışto Namısına gel kırgız Bağlasa koysun öz işe Başka elden emne künösü Bir öge gelip öz bolbos bir önün gelin gülösü Orus dungan özbektin Ol çoyup turat tir öçü Al uluttargan asılba Alardın erki başında Kırgızlar kırgızlar menen kırgızca süyleş külöçü Ağlandın türlü kalkı var Ar başka tili saltı var Öz dili misir özünü Ölkönün mayda alpı var Ağlandı geçsen aralap Angilis tildin barkı var Orus kıta İspanda yondogon tildin dankı var Kağlasan bağırın üyrengün Kağlasan bağırın kalpı var Birok çan bağın ene tilinde Cerdegin eldin unutma Kas bolson ene tilinde Anda karşısın oşol ulutka Uluttuk tildi çan baylı Uluttuk saltı tan baylı Ulutçul bolsun yaşların Ulular жолун кандайлы улуу акын бакең айткандай улуттук тилди билүүдөн уй койдон артта калбайды Kepişçen jurkanga baştı bekitken Can bağıp meştin tübünde Jatıp alıp cebiçten Çak düşkö çeyin oygon boy Çakırgan jerden geçikken Togurgan janday sekirip Toy dese çurkap yetişken Jaşta ruhsan aytayın ayanda Jalkoduk degen kesikten Taşbakanın üstüne minip algan jalkoduk Uyasına ülüldün girip algan jalkoduk Eşigin açpay emgekken ilip algan jalkoduk Perişten ukpay şaytandın tilin algan jalkoduk Öpkörüp beker jaştıktın günün algan jalkoduk Söngögün koyup ömürdün gülün algan jalkoduk Namazdan beş maderin ibdinin algan jalkoduk Anı süygön adamdan anç emes bolot den soluk Töşöktön turbay uktasan törüngdön bakıt kutka çat Kaalabay emgek kılıştı kaalagan jakka but basat Angıça dostur tavışıp alıp iyi dep kağışıp murunga piyaz cıttatat İyi
Билэнди жүрүп жал колук ичкилик менен тукташат. Акытын укпай колхоз деп атасы менен мушташат. Шапкесин бутка кийгизип шайтандын оюн ишкашат. Аңгыча жал коң атынан алкаш деп нам учкашат. Коңурбайды жеңгенси коңурук тартып уктатат. Кутулган кандай ырахат курулган уйку милдеттен түгөнбөс бүтпөс уйкунун түбүнө түшүп ким жеткен. Көз ачпай өтөт өмүрүн көп окуп көптү билбестен. Башыңа келсе шума жал барбайм деп кайда качасың. Топурактан жаралдың топуракка батасың. Кыямат кайым болгончо кыймылсыз уктап жатасың. Тирүүлүктөн уйкуңдун түгөткөн болсоң запасың. Намазың жок окуган тозоктун күйгөн отунан айнанан башыңды кайда катасың. Жалкоң эркек ордуна жакшылап баксаң бир уйду. Айран сүт каймак май менен ач кылбай багат бир үйдү. Эрини эмне табасың, элиңе кантип жагасың? Пайдасыз зыян кайланса бага албай катын баласың. Көкүрөк керип пайда жок көгүй чабылбай каласың. Жалкоолук менен жакырлык жакындар болот тамырлаш. Жалкоолук болсоң агасы жакырчылык карындаш. Жалкоолонсоң жакырлык артынан кетет бат элең аралыгы жарым жаш. Максатты койгон кишилер эч качан жалкоо болушпайт. Максаты жок илеэнди жалкоонун санын толуктайт. Багыты жок андайлар баштарын эч бир оорутпайт. Жүрөктө жалын барында жүгүрүп бутун жоорутпайт. Карылык каршы жеткен де кайран жаштык өткөндө кайгырып ыйдап солуктайт. Убакыт созбой эмгек тыл ушул кезер тең жолукпайт. Максаты жок кишилер дарбазасы жок футболдой. Багыттап топту теппейсиң баш аламан бут чоймой. Бар күчүң корой тепкениң бир дагы голго туш болбой. Максаты бар азамат мергенчиң аткан жебедей кадала таамай жамбыга каршы учкан желди кенебей. Жетиш үчүн максатка мезгилге жабыш кенедей. Козголбой жатсаң жалкоолук колбутту байлай желедей. Чыга албасаң келеден чымынсың андан эрилмей. Кендибей элге кызмат кыл тең болсун десең телегей. Адал болсун ыйманың ак болсун элге кылганың аялышоң алдейин сүйгөн эненей. Жата берсең эринип жан башыңды талытат. Кан чуркабай денеңе канча көп оору жабышат. Жаш туруп денең морт болсо жаштыгың нени жарытат? Отуздан оро корбогон кыркында кылыш чабалбай. Келжерин багыш кайдагы багылбай. Катын балдарың өз жанын дурус багалбайт. Кытайдан келген товардай кыздарга жөндөп жагалбайт. Жалгыз айтар жообу бар замандың оор деп жамандайт. Кубалап душман атпаган кытайга үркүп качпаган тынччылык ушул замандайт. Алланын берген өмүрүн акыл эс менен пайдалан. Наристелер канча өттү төрөлгөн күнү жайраган. Дени сак күч бар жаш туруп эрингендерге арданам. Эч кимге тийбес зыяны максатың болсун кармаган. Бел жорутмак иш бизден берекесин Алладан. Десек болот бейиштин эненин таман алдынан. Толкотуп бизди төрөгөн тогуз ай багып кардынан. Жонуңа жөө көтөрүп меккеге барып келсең да кутулбайсың карзыңан. Анда кантип кутулдуга ааламды түгөл жараткан Алла таала парзынан. Кутулууган алардан курулган өмүр адамдас. Жаннаттан бизге нур болчу жакшы ишибиз андандас. Өлүмдөн кийин чын дүйнөң өтсө өмүр кайра жаралбас. Аракет кылып жатпого карыздын барын актогоң аялышо жетишсе экен замандас.